Бул жерде көрдүңүзбү? Ар бир машина түшөт. Бүгүн Ош шаарында алгачкы жолу ураган аталышындагы рейд өткөрүлдү. Ал үчүн атайын Борбор калаадан автоураган келди. Аталган унаада 6 камера жайгашып, издөөдө жүргөн машиналарды автоматтык түрдө таап берет. Бул жерде бүт кызматты автоураган өз аткарып, тийишелүү кызматкерге толук маалыматты мына ушул экран аркылуу чыгарып турат. Мынакей ушундай кылып үн чыгарат. Бул ошол ориентировкалардын негизинде иштеген автоунаа. Көрдүңүздөр, биз жөн эле өтүп баратканбыз. Каршы тилкеде кетип аткан автоунааны артыңкы мамлекеттик номер аркылуу өз обработка кылып көрдүңүздөр. Мынакей мындай үн чыгарат. Автоунааны мынакей мамлекеттик номер менен чыгарып берет. Бияка причинасы эмне? Кандай максат менен издөөдө жүргөн, эмне менен издөөдө жүргөнүн полностью көргөзүп берет. Рейдтин жүрүшүндө автоураган жүрүп бараткан унаанын номери менен фиксация кылып, ар кандай кылмыш иштери бар унааларды заматта аныктап берип жатты. Анын жардамында кызматкерлер айдоочуларга түшүндүрүү иштерин алып барышты жана унаалары айып короого киргизилди. Порттер автоунаасын жараксыз каттоо бөлүмү менен автоунааңызды башкарып жүрөсүз. Ошондуктан азыр сизге тиешелүү протокол толтурулуп, унааңыз айып короосуна киргизилет. Ошол базадан камера тартып берип атат. Биздин кызматкерлер, милициянын кайыл кызматкерлери артынан келип, ошол фиксация болгон автоунааларды айып короого коюлду. Азыркы учурда 1 саат ичинде 8ге жакын машина коюлду айып короого. Ичинде бирөө издөөдө жүргөн автоунаа коюлду, калгандары ушул каттоонун эмесин убактылуу токтоп турган боюнча. Республика боюнча 2 гана автоураган бар. Унаалар ушул жылдын апрель айынан баштап Бишкекте жайында Ысык көлдө иш алып барышкан. Жыйынтыгында Бишкек шаары боюнча болжолдуу 30 миллиондон ашык каражат топтолгон. Ураган аталышындагы рейд бүгүн шаар аймагында өтсө, эртең Ош облусунда бир күн болот. Буга чейин ушундай эле иш-чара Жалал Абад облусунда жүргүзүлгөн. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош шаары.